Ассалому алейкум, урматтуу Талас шаарынын жана Талас областынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө Талас шаарында, тагыраак айтканда, ушул Фрунзе көчөдө, Чапаевага жакыныраак, Токтогул экөөнүн ортосунда жакшы бизнес ачылды. Эмне бизнес деп кызыксаңыздар, азыр мен сиздерге башынан аяк тартып бермекчимин. Бул жерде ишкерликти ачкан жигит менен бул жердин ичин толук түрдө тартып беребиз жана айтып беребиз сиздерге. Экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге баарын чагылдырып берем. Бул жыгачтар каяктан келип атат силерге? Россиядан, а? Размерлери кандай булардыкы? Бул жерде размерлери ар кандай түрү бар. Кандай түрлөрү бар? 4.10 дегенден башталып, 4 эме, 5.20 дегенге чейин бар. 4.10 стропилалар, 4.10, 4.12, 4.15, балкалар болсо 5.15, 5.20, 5.18тер бар. Анан кийин рейкалар бар. 3г 5, 4г 5, 5г 5, 2.5г 5 деген. Баалары кандай, баалары? Баалары размерине жараша болот. Размерине жараша, э? Балкалар болсо 5.15 болсо эгерде 1050 сомдон болуп калат штугу. Анан 5.18 дегендер бар, могулар 1240тан. 1240тан, а? Анан 5.20 дегендер бар, булар. Качестволору жакшы экен, а, бекен? 5.20 дегендер бар булар. Булар аябай болбонду. Булардын баасы 1380 сом бир штугу. 1380, а, бир штугу. 840 сомдон айланып калат примерно могулар. 5.12 размери. Стропилага, шифрга, рейка эмеге, листке, баардыгына кете берет. Кете берет. 840 сомдон айланып калат. Бул ошол эле размер. Бул деле ошол размер. Ооба, 5.15. 5.15, э? 1050 сомдон. Анан рейканы могул доскалардан чыгарып беребиз мынакей. Кааласа, могуну үчкө бөлүп беребиз, 2.5га 5 кылып. Кааласа, 2.5га 7 кылып бөлүп беребиз. Рейкаларды ушудан чыгарат экенсиңер да? 3г 5 рейка деген могулардан тилинет. Урматтуу туугандар, мына жакшы бизнес ачыптыр бул жердеги байкебиз. Стройка дегеле, азыр жазда бүт стройкаларым башталат. Сөзсүз түрдө келиңиздер, алыңыздар, сапатына жооп берген жакшы жыгачтар экен. Эмки көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.